Саламатсыздарбы, күндүзгү кабарлар менен тааныштырып, студияда Альбина Жолоева. Айт намаздары эртең 4 октябрда Ош шаарындагы борбордук аянтта окулат. Намаз эрте мененки саат 8-ден 10 мүнөт өткөндө башталат. Шаардык казыя тургундарды саат 7-де аянтта болуп калууга үндөдү. Бажы биримдиги сыртка чыгуучу товарларга эч кандай тоскоолдук жаратпайт. Экономика министри Темир Сариев жогорку кеңеште билдиргенине караганда, бүгүнкү режим кандай болсо, биримдикке киргенде да эч кандай чектөөлөр болбойт. Биримдикке кирген өлкөлөрдүн бажы чек аралары бир болуп, ичинде товар жүргүзүү эркин болот. Буга чейин бир эле учурда бүткүл дүйнөлүк соода уюмуна мүчө Кыргызстан бажы биримдигине кошулса, сыртка чыгуучу айрым товарларга чектөө коюулары айтылып келген. 2 октябрда парламент Кыргызстандын бажы биримдигине кирүүсүнө байланыштуу 12 мыйзам топтомун карады. Президент Алмазбек Атамбаев Кыргызстан 2015 жылды аталган биримдик курамында тосорун айтып келет. Учурда Орусия, Белоруссия жана Казакстан бажы биримдигинин курамында. Бүгүн Ош шаарында билим берүү кызматкерлеринин кесиптик майрамы белгиленди. Агартуучулар үчүн шаардык мэрия салтанат уюштуруп, жергиликтүү бийлик өкүлдөрү куттук сөздөрүн айтышты. Ишинде ийгилик жаратып өзгөчөлөнгөн 42 мугалим билим берүү министринин жана мэриянын ардак грамоталары, төш белгилери менен сыйланышты. Мындан сырткары мектептерге техникалык жабдыктар тапшырылды. Ош шаарынын мэриясынын ардак грамоталары бар. 18 мугалим азыр алды көрүнүштөр, андан сырткары жакшы даярдык менен келген мектептерге 2 принтер, 10 күчөткүч аппараттар белеке берилди. Кыргыз Республикасынын билим берүүсүнүн мыктысы төш белгиси менен 12 кызматкер, 12 мугалим сыйланды. Андан сырткары Кыргыз Республикасынын билим берүү жана илим министрлигинин 12 мугалим ошол ардак грамотасы сыйланды. Өлкөдө бейөкмөт уюмдарды чет өлкөлүк тыңчылар деп атоо кайрадан коомчулуктун талашына түштү. Мамлекеттик эмес уюмдардын өкүлдөрү ушул тапта депутаттар сунуштап жаткан мыйзам долбооруна каршы кол топтоп жатат. Эл өкүлдөрү Турсунбай Бакирулу, Надира Нарматова жана Нуркамил Мадалиев демилгелеген долбоор боюнча бейөкмөтчүлөр Адилет министрлигине отчет тапшырат. Документ аталган министрликке көп укуктарды берип, өкмөттүк эмес уюмдардын ички иштерине да кийлигише алат. Жарандык коом өкүлдөрү бейөкмөт уюмдарды чет өлкө өлүк тыңчы деп каттоону кемсинтүү деп аташты. Мыйзам долбоору кабыл алынса, Кыргызстандын коммерциялык эмес секторуна чет өлкөлүк инвестициянын келиши кескин кыскарат. Коомдогу социалдык чыңалуу күчөйт деп белгилешет бейөкмөтчүлөр. Бүгүн эстакадалык көпүрөнүн негизги курулушуна тендер өткөрүлдү. Бир ай мурун жарыяланып, көпүрөнү курууга кызыккан 7 компания арыз таштаган. Бүгүн анын бешөөсү Лои, Мост Групп, Сафари, Импери Техник, Ремстрой Мост компаниялары катышты. Тендерге катышып жаткан компаниялардын арасында чет элдик курулуш ишканалары бар. Тендердин эстакадалык көпүрөнүн негизги курулушун жасай турган компания 15 критерийдин негизинде тандалып алынат. Негизги шарттары буга чейин 600 миллиондук курулуш жасаган болсо, алар койгонба эң төмөнкү нарк болуп чыкса жана сапаты талапка жооп бериши керек. Жыйынтыгы 30 күндүн ичинде чыгарылат. Эске сала кетсек, эстакадалык көпүрө мындан бир жыл мурун октябрь айында башталган. Көпүрөнүн курулушу 3 этап менен жүрүп, 1-чи этабы аяктоо алдында турат. 2-чи этабы болсо көпүрөнүн негизги курулушу болуп, ал май айында бүтөрү пландалган. Адан сырткары булардын техникасы болуш керек. Адан сырткары булардын лицензиясы 1-чи уровень болуш керек да. Негизги критерийлер ошолор. Андан сырткары биз ошол жер жерге барып, ар бир ошол ишкананын материалдык техникалык базасы менен, техникалары менен, алардын мурда иштеген тажрыйбасы менен дагы комиссия мүчөлөрү барып таанышкандан кийин мыйзам боюнча бир айдын ичинде биз жыйынтыгын чыгарып жеңүүчүсүн аныктайбыз. Ош шаарындагы Кара суу көчөсүнө 40 батирлүү 5 кабат үйдүн курулушу токтоду. Бул жаатта шаардык мэриядан токтом чыгарылды деп билдиришти аталган көчөнүн жашоочулары маалымат жыйынында. 2010 жылы жергиликтүү бийликтин токтому менен Кара суу көчөсүнө көп кабаттуу үйдүн курулушуна уруксат берилген. Жергиликтүү жашоочулар бул курулушка каршы чыгып келишкен. Аталган көчөнүн жашоочусу Рахия Жоробекованын айтымында бул көп кабаттуу үйдүн курулушунда Нариман мектебине өтүүчү жол тосулуп, айланасындагы көп кабаттуу үйлөргө күн тийбей калмак. Маселе эл аралык толеранттуулук фондунун жана акыйкатчынын Ош облусундагы өкүлчүлүгүнүн кийлигишүүсү менен чечилди.
Кадам жайдагы өрт өчүрүлө элек, бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинен кабарлашты. Маалыматка ылайык, өрттү өчүрүүгө райондук өрткө каршы кызматынын кызматкерлери, Токой чарба жана жергиликтүү калктан 40 ашуун адам тартылды. Учурда өрт курчоого алды. Өрттүн кесепетинен болжол менен 6 гектар аянттагы кургак чөп күйүп кетти. Өрттү өчүрүү иштери улантылууда. Билим берүү мекемелериндеги электр мештери өчүрүлбөйт. Бул тууралуу экологиялык жана техникалык көзөмөл боюнча мамлекеттик инспекциясынан кабарлашты. Мекеменин катчысы Анарбек Абазбеков электр энергиясын жылуулукка колдонууну чектөө боюнча өкмөт токтомуна өзгөртүү киргизиши мүмкүн деп билдирди. Өкмөт токтомунда электр энергиясын 3 фазада жылуулук үчүн колдонгон мектеп, бала бакчаларда да өчүрүлсүн деп жазылган. Бирок аталган чектөөнү мектебинен бала бакчадан алып салуу каралып жатат. Анткени билим берүү мекеменин иши үзгүлтүккө учурабашы керек. Экотех инспекция энергетика министрлиги менен бирге буга чейин 13 миңге жакын абоненттин электр мештерин өчүргөн. Өлкө боюнча электр энергиясын 3 фазада колдонгондордун саны 125 миңден ашат. Алардын 80 миңге жакыны үйүндө электр мештерин колдонот. Эл аралык уюмдардын өкүлдөрү бүгүн Нариман айылындагы кыргыз, орус жана өзбек тилдүү Чыңгыз Айтматов атындагы мектепте ачык сабактарды өтүштү. Алар окуучуларга тынчтык, улуттар аралык биримдик жана ар кандай чыр чатак учурунда адам өзүн кандай алып жүрүшү керектиги тууралуу айтып беришти. Ачык сабактар суроо жооп иретинде болуп, балдар өздөрүн ойлонткон маселелерди ортого салышты. Бул иш чара Сулайман тоо тынчтык жана биримдиктин символу фестивалынын алкагында өттү. Аны менен Неймар, Месси, Родригес сыяктуу дүйнөнүн футбол жылдыздары кол алышкан. Анын өткөргөн оюнун футбол королунун бири Марадонна мыкты деп баа берген. Бул кыргызстандык футбол калысы Бахадыр Кочкаров. Африка жана Бразилиядагы дүйнө чемпионатында 9 беттешке чыгып, дүйнөнүн биринчилигинде эң көп оюнга калыстык кылган адистердин бири болду. Мекендешибиздин учурдагы жашоосу, келечектеги пландары жана ушул мезгилге чейин эмне үчүн мамлекеттен жемиштүү көңүл бурулбай жаткандыгы тууралуу кененирээк материалды кабарлардын кечки чыгарылышынан көрө аласыздар. Ушуну менен кабарлардын күндүзгү чыгарылышын жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар.